Машалла, туугандар, бирден лайк басып туруңуздар. Бүгүн буюрса, мына ушундай жылкы сатууга чыгып атат. Баратам, бул жака алабыз. Буюрса, бүгүн, туугандар, 26-июнь 2025-жыл, Бишкектен, Степной деген айылдан ушундай бир көк түстөгү жылкы сатууга чыгып атат. Бирден лайк басып туруңуздар. Жанар байке, бунун документальный өспүрүм деп аттыңыз, а? Бул ошондо кайсы порода болуп калды? Саласка, а? Азамат, бул жактан эмени алып келчи, документ алып кел. Жашы канча болуп калды ушунун? 2 жаш, а? Так, Азамат, дагы алып кел документин. Азыр бир катардан көрсөтөлү. Бою канча ушунун азыр? 1,64. Мына, туугандар, документи, мына ушундай көк түстөгү документи бар экен. Азыр документин ачабыз. Бою 1,64, 2 жаш, үйрөтүлгөн эмес, а? Так, азыр, так, мына бир сыйра документке көз жүгүртүп коелу. 20-05-2023 жылкы. Мына, туугандар, 23-жылкы, саласка деген порода экен. Бул жак чпы. Мына кашка пашка эмелери, кашкалары жок экен, а? Калганы эми документтен келип, бир бутунда гана, артыңкы гана бир бутундагы бар экен, а? Аны келип көрүп ала беришет. Жете эле бериңиз. Жаныбарды мындай бир катардан көрсөтөлү. 1,64, ха, жаныбар. Мына, бул европалар негизи бойлору чоң эле болот, а? Буюрса, 1,80ге чейин барып калса керек эми, а? Буюрса, линиясы жакшы болсо. Ден соолуктары жакшыбы? Баасын канча деп атасыз эми? Баасын айтыңыз. Баасы 11. Канча дейсиз? 11 миң. 11 000 доллар, а? Ушуна коюп туруңуз, колдорун тартып коеюн. Мына, туяктары жаныбардын, мына муундары, кошулуштары, мына бай билектер бар жогу эле таза экен. Мына арт жагынан көрүнүшү, арт жагынан көргөндө, мына чаттары, мына артыңкы соорусу, туугандар, өзүңүздөр көрүп жатасыздар. Баасы 11 000 долларга баланын. Узун, бул жака жетелеп коюңузчу, узун, узун. Ха, жаныбар, мына бери кайтарып бериңиз. Эми бул жака дагы бир жетелеп коюңчу, ден соолуктарын бир ушуну алып көрсөтүп коелу. Бирден лайк басып коюңуздар, туугандар, ар бир жигитке насип кылсын. Мына, 2 жаш.